nosso darbă. Мынау мен бүгүн келген жер Ноокат районунун жаңы Ноокат айыл аймагынын тоо тарабындагы агарт башталгыч мектеп экен. Мына бүгүн 21 сентябрь 2018 жылкы 21-кылымдагы биздин мектебибиздин абалы. Мынакей көрүп алыңыздар, кандай мектеп турат. İçine girip görelim. Buna ki mektep. Olacakta klas var iken. Buna ki Bar yok tatlı, ona şu vakit ortadan. Salam Aspe Çeke. Beri karap koyuştu. Kaç okuçunuz var? 14 okuçunuz var. Ушул жерге Ноокат райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы келдиби? Акыбалыңыздарды сурадыбы бир жолу? Ишке киргенибизге бир жыл болду да. Бир жыл? Бир жылдан бери. Электр энергия жок. Жок бизде. Кышында да окуу болобу? Болот. Жалпы канча үй бүлө бар бул айылда? 31 үй бүлө. Мына көрүп алыңыздар, бүгүнкү күндөгү мектептин абалы.